Саат 8де линияга чыгып, биринчи заказды эми аткардым. Буга чейин үч заказ «заказ снят, заказ снят» боло бергенден 50 сомдук заказга келдим. Короче, азыр мынакка бардым да, могу пассажиргечи барсам, короче, эмне жерде экен да, где то жакын эле жерде. Короче, анан мен мындай типа повороттон бурулуп туруп ал жака кетип атсам, бул уже типа бияка басып келип калыптыр да. Анан кийин машинага отуруп эмени бассам, «Вы еще не доехали, вы еще не доехали до места» депчи. Уже почти что 500 метр калган болчу да, ошону дагы уже кабыл албай калыптыр да. То есть 200 метр, 100 метр барып туруп, анан кийин алып туруп, кайра обратно буну менен чогуучу, анан кайра айланып келдик. Ассалам алейкум, ардактуу туугандар! Бүгүнкү 26-августта, среда күнү Манас шаарында эртең менен чыгып, эртең эмес эми, саат 8де чыгып көрөйүн деген ой менен чыккан болчумун. Бирок тилекке каршы, заказдар жанагындай фейк заказдар дагы деле көп. Бирок бул фейк эмес, бул нормальный эле заказ болуш керек, по моему. 152 сомдук заказ экен. Кеттик эмесе. Дакс Драйв таксопаркы, туугандар, ВБ Такси Манаста. Дакс Драйвда азыркы учурда аябай жакшы, сонун эмелер болуп атат. Количество заказов кылгандарга жана регистраторлорго, плюс топливого, плюс эмеге, мойкага өтө сонун возможностьтор болуп атат. Ошого кимде ким эгерде кошулуп иштей турган болсо, Манас шаарына келе бересиңер. Токтогула 12 адресте жайгашкан Дакс Драйв таксопаркы. Азыр дагы барып көрсөтөм. Мен просто саат 10го чейин, 10:30га чейин канча заказ кыла алат экенмин деген эме менен чыктым элем да. Мына реклама башкача го, АЖ 04 Лидер автосалон дейт. Жөнөкөй эле телефонду эле монтаж кылып туруп эле эзип коюптур го немеге, билбордко. Так, экинчи заказ саат 8ден 45 өттү. Ошондо 45 мүнөттө эки заказды араң атардым да, получается. А мага дагы сегиз заказ керек, чтобы 1600 эме кылыш үчүн. Жети заказ менен 900 сом. Бирок доход буякта уже, получается, жети заказ менен 900 сом болуп калчудай эле ужечи. Акчасы эле көтөрүлүп калды да заказдардын. Линияга чыккан жериме кайра келип калдым го. Так, 98 сомго. Кийинки заказ түшкөн 78 сомго дейт. 2,5 километр барып, анан кийин дальше 2 километр жүрөт экенмин да дагы. 8 мүнөт убакыт буга, заказга 8 мүнөт, ошондо почти 15 мүнөт убакыт бир заказга уланып калат экен. 21 мүнөт кетти ошол заказга общий, получается. 78 сомго келдик. Бул деген сөз бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт. А эми араң төрт заказ кылдым. Бешинчи заказ деп ойлоп жүрбөймүн бул заказды. Төрт заказ эми араң кылып турмун. Саат уже 1 саат 22 мүнөт болду да ошондо. Короче, пока что бир аз слабыйраак го заказдар. Жана 20 мүнөт, 21 мүнөт күттүм могу заказдычы. 21 мүнөт күттүм бул заказды. Бул жакта односторонний турбайбы? Кеттик эми. Ошто кандай болуптур, интересно, Ошту барып көрүш керек экен. Ордуман жыла элек эле заказ снят болуп калды го. Блин, көлөкөдөн кеттим элем да, өзү дагы. «Заказ снят» дейт, заказ снят. Так, завершить поездочку кылабыз. Кийинки заказ түшкөн. Кийинки заказ мындай. 4 мүнөттө барып туруп, анан 5 километр жүрө турган жерге түштү да. Че то, блин, 2 саатта 3, 3, 6, 7, 2,5 саат болуп калат экен да, чтобы заказды аткарыш үчүнчү. Че то слабо, елки палки. Мындай кетиште жумуш бир аз эме болуп калат го, актабай калат экен вообще эле. Так, 101 сомго келдик 15 мүнөттө. Саат 10:30 болду. Мен эми араң алты заказ кылдым. Ошондо 2,5 саат болгондо, саатына экиден болуп атыптыр да. Анан, получается, ушуну кылгандан кийин үч заказ, үч заказ, үч заказ болуп, кичине бир аз оңоюраак болот экен да. Короче, ушу биринчи заказды өзүңдү эптеп алдап туруп, тогуз заказ кылып алгандан кийин, то есть 10 заказ кылып алгандан кийин, анан кийин ойлонуш керек экен да. Короче, жанагы Плаза деген жанында Азия бар болчу да, ошо Азиядан мен азыр 18 деген цифраны сатып алайын деп кирсем, бир жок экен да. Анан кийин, е мое деп, кайра линияга чыксам, бул Азияга алып келип койду го. Значит, точно алыш керек да. Планировка ишке ашат деген сөздүн ушусу окшойт. Туулган күн бүгүн эменин, Дакс Драйвде иштеген баланынчы, 18де чыкты бүгүн. Ошону барып кичине куттуктап коеюн, көңүлүн ачып коеюн деген ойдо жана Азияга токтосом, ошондой болуп калды. Короче, могу менен ушинтип бүттү да. Тогуз заказ кылдым. Ошондо доход мынакей, тогуз заказ ушинтип түптете берген жакпайт да, блин. Мынакей, ой, жети заказ кылдым. Доход жети заказга 523 сом болуптур. Эртең ошондо мага 200 сом толуктап берет да, типа могу заказгачы. Азыр барып куттуктап, уже Ошко жолго чыгыш керек. Бир деген цифра проблема окшойт. Короче, моундай эле алып алдым. Азыр могу нольду барып туруп бир кылам да, кылып туруп, анан «С днем рождения» деп. Толку бар да? Да. Толтурбайсыз бирок, э? Жок, антип толтурбайсыз. Түшкөндө эле ушул жактан чыгарып аласыз. Ошол баягы турат го биздики. Бул жактан бул жакка чыгарып туруп, а бул жактан мына любой жака чыгарып. Бул болсо бүгүн биздин 18 жашка толгон жигиттин туулган күнү. Ничего, все вместе: с днем рождения! С днем рождения! Братишка. Первая работа в мире, пусть она будет не последней. Регистрация болуп атат. Такси просто келип кошула бересиздер. Бул жакта бонус карта алып, анан кийин кандай бир нерсе кыласыңыздар. Туулган тоскон ушака келдик деп эле келтире берсем, э, каякта зарядканы толук алдым. Короче, буюрса, зарядканы 100 кылдым. Эми бисмилла деп туруп кеттик. 90 километр дейт, 2 саатта жетип барат экен, кудай буюрса. Ошко жол алдыкпы? Ошко чейин жатып алып туруп, саат 4тө жетет экен. Как раз таки кечки эмени, сменаны көрөбүз. Так, 135 километр жүрүп жүрмүн, э, буга чейин. Буну обнулить этебиз. Ошко кеттик, бисмилла. Бир жуунуп алайын дедим. Жуунуп алып туруп барбасам болбой калды. Көптөн бери жууна элек элем. Зато сразу сменага даяр болуп калды да. Машина чыгып туруп эле, то есть Ошко жетип туруп эле, опа, неме кылабыз да, сразу линия чыгабыз. Ничего, кеттик анда, жолду улантайлы, бисмилла деп туруп. Эми токтобой кетебиз. Токтой берсем, сууп алганычы, муздакыраак суу ичкени. А то мына жакта баклажкадагы суу уже ысып калыптыр, кайнапчы. Ой, машина көптөн бери жуула элек эле, жакшы жуулуп калды. Мында чыгат экенбиз дагы, и жолго вот кетти. Бисмилла. Анда магазин бар турбайбы да, суу алып алайын ушул жерден, анан улантып кеттим. Короче, платный дорога келип калдым. Буюрса, платный дорога менен азыр Мырза Арктан чыгабыз, анан кийин дальше уже Ошко кирип барабыз, буюрса. Саат 4:30дарга барасың деп атат го навигатор. Сактасын саадаган моштой жеримден беле, кандай эле. Короче, заезд в Ош круговой. Мен азыр оңго бурулуп туруп Ошко кетишим керек, бирок азыр солго бурулуп туруп жолугуп коюшум керек. Как говорится, туугандар деп, туугандарбыз, бир тууганым да, туугандар дейм да. Так, ну чё, получается, нам сюда, правильно? Заеду, поздороваюсь, потом приеду обратно по этой дороге и Вайлдберриз жандырабыз. Ушинтип дагы келип дагы калдым Аманбай Жунусов 54 адагы офиске, таксопарк. Азыр бул жактан аккаунтта одобрение алып туруп, то есть одобрение болгон, активация кылып коюш керек да, потому что мен Манас иштеп келдим да. Азыр активация кылып чыгып туруп, буюрса, сразу чыгабыз линияга. Кандай болот, эмне болот, көрөбүз чогуу. Бирок дедим могу Оштун ремонтун карасак эле, өткөндө канча, 7 күн, 8 күн мурун кеткем да, могул жак полный чукуланып турган болчу. Уже жолдор сонун салынып, полосалар чийилип, вообще нормально болуп калыптыр. Так, ну чё, линияга чыгайлы. Оштун зонасы моундай: 100 сом, 1750, короче, 150 сом, 100 сомго кымбатыраак экен да, көбүрөөк экен эмеде, Манастанчы. Бирок заказ кандай болот экен, азыр көрөбүз. Так, эмени обновить этип коеюн а. 179 километр. Тик, тик, тик. А так Жалал Абадтан келгеним 124 километр болуптур да. 217 менен канча, примерно бир 80 километр жүрүп, анан заряддашым керек да. Ошо 80 километр менен, по моему, кылсам керек бир 10 заказ как минимум, но посмотрим. Да, сразу эле берди заказ. Видеону өчүрүп туруп, кайра сразу жандырдым да. 105 сом заказ экен. Бара турган 3,5 километр, точка Ага чейин бара турганыбыз 2 мүнөт экен. Так, ошондо мен азыр каякта турам? Уголок KFC дейт. Ошондо, ай, елки палки, разворот алышым керек экен да. Кеттик анда. Итак, че то 15 мүнөттүк заказ болуп кетти го могу. Так, че, пока заказ жок. В принципе, келгенге чейин деле заказ берген жок, келгенден кийин деле заказ бербеди дегендей. Биякта тура элем күтүп коюп. Областной роддом деген жанына келип калдык окшойт. Слабо че то почти что. Заказ завершение кылгандан кийин бир 30 мүнөттөй күттүм да. Че то мындай кетиш да кандай болот экен, а, интересно. Бирок заказдар дальний, дальний го че то бул жакта, по сравнению Жалал Абад менен көнүп калган үчүнчү. Ай, е мое, кеттик анда. 5 мүнөттө барасың дейт. Так, келдик бул жака. 99 сомго. Че то мен бир аз настроением түшүп баштады ужечи. Акырын неме кылып кете берет окшойм. Үйгө барып, кичине эс алып, жуунуп таранып дегендей, эртең чыгат окшойм. Так, канча көрсөтөт экен, а, үйгө чейин? 21 мүнөт дейт. Яма, азыр ушул видеону монтаждап киргизем. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, настроение жок бул мындай кетиште. Эртең менен чыгып көрөбүз го эми. Жети заказ кылып, анан кийин үч заказ, үч заказдан аракет кылып дегендейчи. Мен азыр, по моему, где то Ак Тилек жакта жүрөт болуш керекмин, скорее всего. Бишкектер көп, бишкектер дейм да, заказдар көбөйүп калды деген сөздөр болуп эле да. Просто ошону байкаштырып, может, эртең менен чыгып көргөндөн байкаштырып көрөмбү. Бирок кечки маал деле, по идее, түшүш керек болчу да, азыр жок да. Жалко.